Эфирде учурда берүүбүздүн жыйынтыктоочу бөлүгү, студияда Шайырбек Эркин, берүүбүздүн бул соңку бөлүгүн жаңылыктар менен улантабыз. Кутман кечиңиздер менен дагы бир жолу. Түркияда сексуалдык кулчулукка кабылган кыргыз кызы бошотулду. Түрк басылмаларынын маалыматына ылайык, кыз келиндерди мажбурлап союлукка түрткөндөр Анталия шаарында кармалган. Анда полиция кызматкерлери сексуалдык кулчулукка кабылган 7 кыз келинди бошоткон. Алардын бири кыргыз жараны, дагы бири Молдова жараны, калгандары түрк жарандары болгон. Ал эми кыз келиндерди мажбурлап иштеткен деген шек менен 7 киши кармалды. Аларга карата кылмыш иши козголду. Мексикадагы Лас Маргаритас шаарынын мэрин тургундар джип менен жол тандабасынын артына байлап көчөгө сүйрөшкөнүн эл аралык басылмалары жазып чыкты. Видео Twitter социалдык тармагына жүктөлгөн. Шаардыктардын мэрдин ишине нааразылык билдиришкен. Ал элге жол салып берем деп убада берип, бирок ар кайсы шылтоону айтуу менен көпчүлүктүн суранычын аткарган эмес. Полиция элди тынчтандырууга аракет кылганы менен алар баары бир шаар башчысын унаа менен сүйрөтүүгө үлгүрүштү. Бишкек шаарынын 1-май райондук соту мурдагы вице премьер министр Дүйшөнбек Зилалиевдин мыйзамсыз байыбыз боюнча ишти кароодо. Анда Зилалиевдин мурдагы жардамчысы Батабаев сурак берди. Ал бир жылдай Зилалиевдин жардамчысы болуп иштегенин, анын милдетине каттар менен иштөө, иш чараларга даярдык көрүү сымал бир катар милдеттер киргенин, иштеп турган мезгилде лицензия берүүгө байланыштуу бир да кагаз өтпөгөнүн айтты. Күбө кошумчалагандай, жетекчисинин мүлктөрү жана бизнес тууралуу эч нерсе билген эмес. Зилалиевке карата башкы прокуратуранын кылмыш жаза кодексинин жооптуу кызматты ээлеген кызматкердин мыйзамсыз байуусу бернеси боюнча кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштерин улуттук коопсуздук кызматы жүргүзгөн. Бүгүн Бишкектин Октябрь райондук соту октябрда мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин мурдагы кеңешчиси камактагы Икрамжан Илмияновдун ишин кароону улантты. Сотто жабырлануучу дизель комплект ишканасынын жетекчиси Николай Грамовичтин видео жазуу аркылуу берген көрсөтмөсү көрсөтүлдү. Ал өзү сотко келген эмес. Грамович көрсөтмөсүндө дизель комплект компаниясы Бишкекке оор жүк ташуу менен алектенип келгенин, 2017 жылы документтен маселе жаралып, жүктөрү кармалып калганын айткан. Өзбекстанга багытталган жүк кармалып, өзү экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматка чакырылганын билдирген. Мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери болсо, алар менен жолуккан жана козголгон иштин алкагында бюджетке баш аягы 16 миллион сом айып төлөгөнүн айткан. Ал ишти президенттин жакын адамы айдоочусу аркылуу жабууга мүмкүн болгонун, акчаны таңгактап кара сумка менен бергенин билдирген. Бишкектин Ленин райондук соту экс-мэрлер Албек Ибраимов, Куанычбек Кулматов жана 10 адамдын иши боюнча соттук процессти карап, күбөлөр келбегендиктен ишти кароо 14 октябрга жылды. Мурунку мэрлер Кулматов менен Ибраимов жана алар менен биргеликте Бишкек мэриясынын капиталдык курулуш боюнча коомдук мамлекеттик башкармалыгынын мурунку жетекчиси жана алар менен кылмыштык сүйлөшүүгө барган жеке компаниялардын жетекчилерине 303 коррупция беренеси боюнча айып тагылган. Бишкектин экс мэри Кулматов боюнча каралып жаткан кылмыш иштеринен мамлекетке келтирилген зыян 94 884 000 сомго бааланган. Аба ырайы кескин өзгөргөнүнө байланыштуу айдоочулар суусамыр өрөөнү менен Төбө ашуудан өтүп жатканда сак болушу керек. Мындай билдирүүнү Чүй облустук милициясынын жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы таратты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, ушул тапта аталган аймактарда кар жаап жатат. Мындан улам айдоочулар автоунаалар арасындагы аралыкты сактап, дөңгөлөктөрдү кышкыга алмаштырып алган оң. Бул аракеттер тыгын менен жол кырсыктарынын алдын алат деп айтылат билдирүүдө. Кыргызстанда жол кырсыктарынын саны уландан улам көбөйүп жатат. Жыл башынан бери эле жол кырсыгынан 526 киши каза болду. Мындай окуялардан балдардын өмүрлөрү кыйылган учурлар да көбөйдү. Бирок Бишкек жана Чүй облусунун айрым аймактарында коопсуз шаар долбоор ишке киргенден бери камералар орнотулган жайларда жол кырсыктары кескин азайды. Ал эми жыл башында айдоочуларга карата айып пулдун көлөмү көтөрүлгөндүктөн айыпка жыгылгандардын жарымынан көбү аны төлөй элек. Кабарчыбыз өлкөдөгү кырсыктар айып бакчалар боюнча маалыматтарды чогултту. Коопсуз шаар долбоорунун камералары орнотулган жерлерде жол кырсыктары 70% кыскарган. Бул тууралуу жол кыймылын көзөмөлдөө кызматынан билдирди. Айдоочулар жол эрежесин бузгандыгы үчүн 345 миллион сом айып пул төлөшкөн. Учурда коопсуз шаар долбоору аркылуу 400 миңден ашууну жол эрежесин бузуу катталып, андан чогулган айып акчанын көлөмү 345 миллион сомду түзгөн. Бишкек шаарында камералар орнотулган аймактарда кырсыктар 52% төмөндөгөн. Ал эми Чүй облусунда камералар жол кырсыгын 70% кыскарткан. Жыл башынан бери 285 миңден ашуун жол эрежесин бузуу фактылары катталган. Расмий маалыматтар боюнча алардын 43% гана акчаны төлөгөн. Ал эми айдоочулардын калган 57% акчаларды төлөй элек.
Айыппул коопсуз шаар жол коопсуздугуна байланышкан теманы эми түзөп отурган маек менен улантсакпы деп турабыз. Бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Махабат Маулянова жана жол кыймылынын коопсуздугун сактоо башкы башкармалыгынын өкүлү Нурбек Молдогазиев мырза турат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Махабат айым, мына бүгүн Жогорку Кеңеш айыппулдардын азайтылышына байланыштуу мыйзам долбоорун карады. Бул долбоор азыр кайсы баскычта турат? Жакында эле бул мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин коомдук талкуусуна туруп эми биринчи окууга комитетке өттү. Комитеттен кийин азыр биринчи окууга палатага чыкты. Ошол палатага биринчи окуудан кийин андан кийин экинчи окууга комитетке кайра келет. Бул мыйзам долбоору негизинен жалпысынан бир 5-6 ай ичинде күчүнө кирип мыйзам кабылданышы керек. Ошол мыйзамдагы негизги өзгөчөлүктөрдү айта кетсеңиз, кандай айырма болуп жатат? Бул жерде негизги мыйзам долбоорунун негизги максаты ошол жана ОДОНО бузуу менен жана көп улуттуу эмес бузууларды бир жаза өлчөмүндө каралып калган. Ошол адилеттүү принциптерин эске алуу менен ошол ар кандай деңгээлдеги жол бузууларды ошо ар кандай оор абалындагыны көбүрөөк жазага, ал эми жеңил эгерде жол бузуу болсо аны жеңилирээк жазага тартуу боюнча каралып жатабыз. Мисалы үчүн бузуулар боюнча кодексте 123 беренесинде жалпы эле ошол жол жүрүүдөгү бузуулардын бир эле категориясына экинчи категорияга айып пулдар каралып калган. Бул жерде 3000 сом, мындайча айтканда бул жерде мисалы үчүн жөнөкөй эле жол кесилишиндеги стоп линиядагы өзүн машина айдоочу токтоо же токтоп туруу же стоп линияга келгенде туура эмес туруу жана ошондой эле жанагы коопсуз дистанцияларын сактабоо ошол жолдо жүрүүдөгү жана линиялардын эрелерин талаптарын аткарбоо ушул сыяктуу жөнөкөй жол бузуулардын эрелериндеги ушул бузууларды биз биринчи категорияга жылдыртабыз. Бул 1000 сом тегерек болуп калат. Ал эми буга караганда ОДОНО бузуу деп эсептелген мисалы үчүн светофордун кызыл жүрүүгө тыюу салуу сигналында же жолдун жүрүүсүн жөнгө салуучунун тыюу салуу жаңсоосуна баш ийбегенде же болбосо жанакы жөө жүргүнчүлөрдүн өткөлдөрүндөгү ушу жөө жүргүнчүлөргө мындай приоритет катары ошол эмени жөө жүргүнчүлөрдү кое бербей ушул жана ошондой эле велосипедисттер жүргөн тротуарларда машина жүргөндөрдөгү ушундай ОДОНО бузуулардагы айып пулдарды 3000 сом боюнча калтырып атабыз. Мындайча айтканда ошо кечиресиз, эң аз айып пул 1000 сомдон башталып атабы? Ошондо өлчөмү кандай болуп атат? Ошондо жөнөкөй жол эрежелерин бузууларда 1000 сомду калтырып атабыз, андан кийин бир аз ОДОНО бузуу болсо 3000 сом деп экинчи эң жогорку өлчөмү 3000 сом болуп жатабы? Бул ооба ошондой болуп атат. Бул жанакы мас абалында айдоолорго бул тиешеси жок, бул жөнөкөй эле ошол жол эрежесинин бузуулардагы учурларды карап атабыз. Нурбек мырза, сиз айтсаңыз, ушул мыйзамга өзгөртүү киргизүү зарылбы, керекпи эле азыркы учурда? Конечно, сөзсүз түрдө керек. Биздин баягы өзүн жарандарыбыздын социалдык акыбалына караганда, өзүнүн баягы караганда бул жол эреже бузуусуна төлөгөн айыптар көп болгонунан биздин жарандардын арасынан дагы көп ушундай эмелер жаралып жатат. Түшүнбөстүктөр жана айыптын көп суммасына кетип баягы жарандар каршы болуп чыгып атат. Ошонун негизинде биздин ички иштер министрлиги тарабынан, жол кыймыл коопсуздугу башкармачылыгы тарабынан ушул сунуштар киргизилип, өкмөт менен жанакы өйдөгүдө депутат айым айтып кеткендей ошо жогорку кеңешке жөнөтүлүп бүгүнкү күндө ошо биринчи окуудан өтүп кудай буюрса уже экинчи окууга өтөт деген азыр ойдо турабыз. Ошол эгер айып пулдар азайса бул кайра эле ошол жол кырсыктарынын көбөйүшүнө алып келет, айдоочулар кайра эле эрежени бузуп баштайт деген пикирлер да жок эмес да? Ошондой болушу мүмкүнбү дагы? Жок, эми мындай дегенде биз алыспыз, анткени биздин айдоочулар, жарандар да, жөө жүргүнчүлөр да баары көрүп түшүнүп калды. Что ар бир жол эрежеси бузуу үчүн эле бир эле убакта 2-3 жол эрежесин бузса, ошол ар бир жол эрежеси бузган үчүн дагы өзүнчө айып төлөйт.
Ошон үчүн биздин айдоочуларга да, биздин жөө жүргүнчүлөргө дагы, биздин жол катышуучуларга, жол катышуучу жарандарга дагы бул конечно көптөн көп сабак болуп атат, көп айып төлөп атат да. Ошон үчүн биздин айдоочулар азырлы мына карап көрсөк, чын эле 60-70ге чейин жол эрежесин бузуулар азайып калды. Махабат айым айтсаңыз, ушул жаңы өзгөртүүлөрдөн кийин баягы 50% жеңилдик деген нерсе кала бере, мисалы үчүн өз убагында төлөгөндөргө 50% жеңилдик деген бар эмеспи азыр? Бул маалыматты менимче ички иштер министрлигинин кызматкери жооп бериш керек деп ойлойм го. Нурбек мырза, сиз айтсаңыз анда. Нурбек мырза, бул боюнча да ошол боюнча мурунку айдан 50% төлөйт деген калды. Мисалы 1000 сомдук жаңы буюрса мыйзам кабыл алып калса, ошо 1000 сомдук эгерде айып чыкса, ошону 15 күндө биздин жанакы токтом чыккандан кийин, же болбосо өзү ошо айдоочу күбөлүгүнө протокол түзүлүп төлөнгө келгенде ошо 50% төлөйт. Бул жол коопсуз шаарында айта кетсем, ошондо чыккан токтомдо дагы, токтомду колунан алган күндөн тартып 15 күндөн төлөсө ошо 50% пайыз бар. Но мындан тышкары дагы кошумчалай кетсем, баягы жанакындай кара тиги жол кырсыгына учураган, мас абалында айдаган учурлар, жана жол кырсыгына учурап ошол жакта жаракат алган адамдар болсо, андай жерлерде 50%тик тиги баасын түшүрүү деген жок анда. Ал андай болгон кездерде штрафтар, айыптар толугу менен төлөнөт. Нурбек мырза, кийинки суроомду сизге эле узата кетейин. Ошол азыркы учурда мисалы үчүн башка өлкөнүн номерлери менен жүргөн машинелер, айталы ошол эле кошуна Казакстан, Россия өлкөлөрүнүн номерлери менен жүргөн унаалар ошол камераларга түшпөйбү же кандай, буларга айыппул салынбайбы? Булар боюнча азыр биздин эме башкармачылык тарабынан, ички иштер министрлиги тарабынан инфоком кызматкерлери менен тармагы менен биргеликте, погранслужба менен биргеликте булар боюнча иштер жүрүп жатат. Эгерде ушундай транспорт кирип шаардын ичинде жол эрежесин бузуп кетсе, бизге баягы каттоо убактылуу эгерде турган болсо, кимге жаран кайсылар наамына каттоо турса, ошолор жарандын тиги эмесине дарегинде айып жөлөнөт. А биздин көпчүлүгү баягы каттоо турбай атышпайбы, турбай атышат. Ошон үчүн бизде эгер ал жаран Орусияда болсо же Казакстанда болсо анда кандай болот? Жок, андай случайда да ошо ката албайт, айып салынбайт аларга. Эгерде каттоодо жок болсо бизде Кыргызстан КРСинде инфокондун дарегинде. Демек ал унаалар Бишкекте Кыргызстан шаарларында мыйзам бузуп, эреже бузуп жүрсө боло береби ошондо? Жок, алар деле боло бербейт. Эгерде бусаз айтпайм, программа иштелип жатат. Программа менен ошо инфоком менен жол кыймыл коопсуздугу башкармачылыгы бирлер программалар иштелип жатат. Ошол чыгармалда, границадан чыгармаларда ошолорго дагы айып пулу көрсөтүлүп, мынакей момунча жол деди, момунча жолдо жерден жол эрежесин бузгансың деп, аларга да айып пулунун ушу айып пулу төлөнүшү, салынышы ошол маселе да каралып жатат. Жакында Кудай буйруса чечилет деген ойдобуз. Бирок азырынча бул боюнча эч кандай иш чара чечим жок, э? Чынын айтсак жок, ал боюнча пока жок мындай. Махабат айым айтсаңыз, ушул жарым жылдан бери ошол коопсуз шаар долбоору иштеп жатканына мындай күбө болуп жатабыз. Сиздер да эле мониторинг кылып жатсаңыздар керек. Ошол эмне өзгөрдү? Бир өзгөрүү барбы? Эми коопсуз шаар долбоору ишке ашкандан бери бир топ жакшы көрүнүштөр болуп атат. Булар жана жогоруда маалымат бергендей эле адам ошол жол кырсыгынан каза болууда 60% статистика боюнча азайды, жана 6.5% жана ошондой эле жол кырсыгынын жалпы көлөмү саны 1.5% азайды. Демек биз негизги коопсуз шаарынын негизги максаты ошол жол жүрүүдөгү эрежелерди бузуудагы ошол терс көрүнүштөрдү, өзгөчө адамдын ошо өмүрүнө өлүмгө алып келчү учурларды азайтуу, ушул жактар негизги эске алыныш керек. Бирок ошол эле кезде мен айткым келет, мынакей жакында экинчи тендер менен 306 дагы Кыргызстан Республика боюнча 306 камера коюлат. Бирок ошол эле кезде биз жол эрежелерин кайрадан мындай биздин жарандарыбыздан бир гана максат штрафтар чогултуу эмес, аларга шарттар түзүү, жолдорду кеңейтүү, жанакы жол кесилишиндеги светофорлордун иштөөсүн дагы бир жөнгө салууда ушул тыгындарды азайтуу боюнча биз иш алып барышыбыз керек да. Себеби дегенде мына чоң шаарларда Ош жана Бишкек шаарында ушул камералар көбөйгөн сайын ошончолук тыгындар көбөйөт да. Себеби дегенде кээ бир жанакы аябай муктаж эмес жерлерге деле жанакы ылдамдыкты аз кылып көрсөтүп койгон жерлер бар. Кээ бир мынакей ушул
оңго же солго бурулуу кездеринде деле өзүңүздөр көрүп атасыздар. Аябай тыгындар көп болуп атат. Ошол жерлерге кандайдыр бир өзгөчөлөнгөн бир шарттар менен дагы ошо айдоочуларга шарттар түзүп беришибиз керек. Жол үстүндөгү, жол астындагы өтмөктөрдү уюштурушубуз керек. Анан бүт эле ушул коопсуз шаарда эле камераны баарын койгондо биз мен ойлойм ушул шаардын транспорттун шаардагы өзгөчө транспорттордун жүрүүсүн аябай тоскоол да кылып коебуз да, анан өзгөчө ушул элибиздин социалдык экономикалык абалы дагы азыр өзгөчө оор болуп турганда бул дагы элдердин ушул чөнтөгүнө бир терс бир эмесин тийгизип коет да. Бул нерсенин жакшы да жаман жагы да бар. Жакшы жагы ошол жол кырсындагы өлүмдөр азайып атат, жол кырсыктар азайып атат. Ал эми жаман жагы ошол сөзүңүз өзүңүздө ошол элдин экономикалык социалдык абалы тууралуу айтып атасыз, анан ошол эл аралык тажрыйба боюнча мисалы үчүн айып пулдар ошол эң өлкөдөгү эң кем айлыктын 10% тете болуш керек деген сөздөр айтылып атат да, ошол биздеги азыркы айып пулдар өзгөртүүлөр киргизилгенден кийин ошол нерсеге шайкеш келеби элдин жашоо шартына? Негизги биздин азыркы орточо айлыкты эсепке алганда бул ушул бизде азыркы бузуулар кодексинде көрсөтүлгөн жол эрежесин бузуудагы жазы ушул жаза айып пулдары чындыгында аябай эле жогору болуп турат да. Ошону эске алуу менен биз ушул көптөгөн элдердин биздин жарандарыбыздын кайрылуусун эске алуу менен ушул жөнөкөй одоно эмес бузууларды биз ушул айып пулдарын көлөмүн азайтып атабыз. Демек ошол жаңы өзгөртүүдөн кийин ошол дал келет деп айтсак болобу элдин жашоо шартына? Ушул жөнөкөй бузууларга дал келип калат, ошондо мен ошентип ойлойм. Бирок ошол эле кезде бир элдин дагы ушул жол жүрдөгү коопсуздугун биз камсыз кылуун дагы эстен чыгарбашыбыз керек. Нурбек мырза, айтсаңыз ошол биздеги азыркы коопсуз шаар долбоору эл аралык талаптарга, стандарттарга канчалык шайкеш келет? Эми биздин ушул коопсуз шаарыбыз биздин ошо Кыргызстан үчүн, Кыргызстан өкмөт үчүн, биздин айдоочулар үчүн конечно шарттары туура эле келип атат. Ошол эле жол сыздыктары, жол белгилери өзгөрүлө көрүп атасыңар. Мурунка караганда баштык тиешелүү жана камера коюлган жерге жана башка жерлерде тиешелүү жол белгилери, тиешелүү жол сыздыктары баарылы орнотуруп ошо жол кыймыл эрежесинин нормасы менен баардык жерде коюлуп талаптар буюрса аткарылып атат деген ойдомун. Махабат айым, айтсаңыз ушул коопсуз шаар долбоору сиздердин жаңы өзгөртүүңүздөр эми кайсыл убакытта даяр болуп ишке кирет? Жана жогоруда айтып кеттим, негизи мыйзам долбоорду ушул палата алып чыгып, анан үч окуудан өткөрүп, андан кийин президент кол койгонго чейин жалпысынан эгерде мындай тоскоолдуктар болбой, бүт депутаттардын колдоосу, өкмөттүн колдоосу болсо, анда жакшы ошол тез болгон күндө ошондой бир 6 айга барып калат. Эгерде көп тоскоолдуктар болсо, коом тараптан бир тоскоолдуктар көрсөтүлсө, анда бир жылдан ашып калат. Мен ойлойм, бул мыйзам долбоору негизи колдоого алынып атат, ошондуктан бир 6 айга барып калышы мүмкүн бул президент кол коюп, андан кийин мыйзам иштей баштаган кезге. Рахмат. Нурбек мырза, сизге соңку суроомузду атайын. Буга чейин ошо 57% айып салынган айдоочулардын 57% төлөгөн жол акчасын деген маалыматтар чыгып атпайбы? Алардын тагдыры кандай болот эми? Алар эми азыр биздин жана жогоруда айтып кетпедим, ошо инфоком, ГРЭС ишканалары менен, мамлекеттик ишканалары менен чогуу биргеликте иштер жүрүп атат. Эгерде ошол айдоочу төлөбөй жүргөн айдоочу жанакындай айдоочу көлүн жоготуп ийсе же бир жака чыгайын деп атса, ошолорго билет алып путевка менен же бир жака чыгайын десе аларга чыгарылбайт, пока айыптарын полностью толугу менен төлөмөйүнчө. Жанакы доверие ишеним каты менен айдап жүргөндөр боюнча ишеним катын алып, же болбосо ишеним каты жок колдон колдо өтүп кеткен машинелер болсо, биздин ички иштер министрлиги тарабынан буйрук чыккан, жанакындай жол кырсыгына катышса же дагы бирдеме болуп ошо айып короосуна коюлса, ошо коопсуз шаар башкармачылыгынын ичинен текшерилип, ошо айыбы барбы машине жокпу, эгерде айып болсо толугу менен төлөп, анан төлөгөндөн кийин гана чыгарылат. Атак эгерде төлөмөйүнчө ошол чыгарылбайт деген биздин ички иштер министрлиги тарабынан буйрук чыккан. Демек баары бир төлөйт турбайбы? Баары бир төлөйт, мындан эч качан кайтып кутула албайт. Рахмат сиздерге, атайын убакыт бөлүп келип бизге маек куруп бергениңиздер үчүн алкыш айтабыз. Биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Эсиңизди эске сала кетейин, бизде конокто жогорку кеңештин депутаты Махабат Мавлянова жана жол коопсуздугу боюнча башкармалыктын өкүлү Нурбек Молдогазиев болду. Рахмат сиздерге.
берүүбүздү улантабыз. Бүгүн жогорку кеңештин жалпы жыйынында турак жайларды милдеттүү түрдө камсыздандыруу боюнча мыйзам долбоору каралды. Демилгечилер мурдагы 18 тобокелчиликтин санын дагы 9га кыскартууну сунуштап жатат. Мисалы, суу сактагычтын жээги бузулуп турак жайды каптап кетсе, суу сактагыч ээлери төлөп бериши керек. Ошондой эле мөндүрдөн жана жамгырдан жабыркаган үйлөргө каражат төлөнбөйт. Демилгечилердин айтымында 18 тобокелчилик эл аралык стандартка туура келбейт. Эл өкүлдөрү бул сунушту четке кагып, мыйзамды кайра карап чыгууга жөнөттү. Анын себебин парламент кабарчыбыз Болот Абдыжапаров айтып берет. Жаратылыш кырсыктарына же өрт кырсыктарына кабылып, үй жайынан ажыраган жарандар дайыма өкмөттүн көзүн карашат. Бардык жабыркагандарга үй жай куруп берүүгө бюджеттин чама чаркы жетпейт. Ошондуктан 300 миллион сом бюджети менен мамлекеттик камсыздоо уюму түзүлгөн. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматында Кыргызстанда 1 миллион 174 миң турак жай болсо, анын 854 миң 399 миңи жер үй. 320 миң 273 миңи көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлер. Бирок алардын 80%ында тийиштүү документтер жок экен. Бул жерде ошол мамлекеттик камсыздандыруу фондунун жетекчиси айтып өттү, ушул 10%ды бүгүнкү күнү биз толуу менен камсыздандырдык. Андан сырткары 80% эл бүгүнкү күнү документтери жок депчи. Бул данныйлар эми бул данныйлар канчалык чындыкка дал келет, бул чоң суроо. Себеби дегенде 80%ден ашуун пайыз документсиз дегенге мен ишенбейм. Бир 30-40%га чекти болушу мүмкүн айыл жеринде ал дагы болушу мүмкүн, бирок эч качан 80% бул документи жок дегенге жатпайт. Себеби дегенде биз көрүп атабыз да, канчалык банктар, ошол эле фонддор, байтүшүм дагы башка ошо окшогон фонддор кредитке акча берип атышат бүгүнкү. Алар жөн берип аткан жок, алар ошол документтердин негизинде бүгүнкү күнү айыл жерлеринде бир топ кредиттерди берип атат. Ошонун негизинде бир мындай жыйынтык чыгарса болот да. Айыл жергесинде үйлөрдү камсыздоого алуу үчүн кожоюну жылына 600 сом төлөп, эгер турак жайы жабыркаса 500 миң сом кепилдик ала алат. Шаар жериндегилер жылына 1200 сом төлөп, 1 миллион сом кепилдик алат. Бирок документтердин жоктугунан 3 жылдын ичинде 331 жаран, башкача айтканда 10% гана турак жай ээлери кепилдик ала алышкан. Бүгүнкү күндө бизде максимальный миллион алгандар деле бар, 500 миң алгандар деле бар, ошонун ичинде 1000 сом алгандар деле бар. Себеби эки шифр учкан учурда 1000 сом төлөп берип атабыз. Мурда камсыздоо уюму 18 тобокелчиликке кепилдик төлөй алышса, эми анын санын 9га түшүрүү демилгеси менен келишкен. Айрым тобокелчиликтерди алып салуу эл аралык стандартка туура келет жана камсыздоо уюмунун каражатында күнөмдөйт дешүүдө. Мындай демилге эл өкүлдөрүнө жаккан жок. Бүгүнкү күнгө чейин мамлекеттик страховой компания иштеп келсе, 20 жылдан баштап менчик жеке страховой компанияларга да уруксат берилип атат да. Ошондо алардын шарты менен, жеке компаниялардын шарты менен могу пункттар алынып атат да. Демек аларга бул ыңгайсыз болуп атат, могу алынып аткан пунктчу. Им неудобно могу пункттар. Ошол шартка мына азыр биздин өкмөт макул болуп алып келип атат да бул мыйзамды. Негизи силер андай болбош керек, силер элдин кызыкчылыгын ойлошуңар керек. Биз ушундай эле калтыра берсек, анда келечекте мамлекеттик страховой компания бул банкрот болушу мүмкүн. Дастан Далабаевич, биздин максат страховой компанияны өнүктүрүшпү же ошол менен бирдикте биздин жарандарга жардам беришпи? Приоритет. Конечно, жарандарга жардам бериш. А биз бул жерде кыскартып атпайбызбы анда? Эми ошол бир топ жамгырлардан кийин, подтоплениялардан кийин, катуу жамгырдан кийин эгерде үй урап калса, мыйзам боюнча биз сага жардам бербейбиз десек, даже страхование болбойт десек кандай болот анда? Жок, аны добровольный страхование кылса болот да. Бул жерде именно милдеттүү түрүндө болуп аткан страхование боюнча биз айтып атабыз да. Мыйзам чийки болуп калган жана кырсыктан жабыртаткандардын кызыкчылыгына каршы келгендиктен депутаттар бул мыйзамды кайра карап чыгууга жөнөтүштү. Болот Абдыжапаров, Талас Аманбеков, 5-нчи канал. Сиздер учурда программасынын күндүз жыйынтыктаган бөлүгүн көрүп жатасыздар. Эми расмий окуялардын топтомуна кезек берели. Президент Сооронбай Жээнбеков Япония, Гана Республикасы, Испания Королдугу, Молдова Республикасы, Шри-Ланка Республикасы жана Бахрейн Королдугунун атайын жана ыйгарым укуктуу элчилеринин ишеним грамоталарын кабыл алды. Мамлекет башчысы ар бир элчини жеке Кыргызстандагы дипломатиялык ишмердигинин башталышы менен куттуктап, алардын кесип тажрыйбасы өлкөлөр ортосундагы мамилелердин өнүгүүсүнө көмөктөшөрүнө ишенимин билдирди. Ал ошондой эле эл аралык уюмдардын жана интеграциялык бирикмелердин алкагында өлкөлөр менен мамилелерди тереңдетүүгө даяр экенин баса белгиледи.
Ушилде жолугушуудан кийин Жапониянын Кыргызстандагы жаңы элчиси президент Сооронбай Жээнбековдун Жапон императорунун тактыга отуруу салтанатына катыша турганын айтты. Элчи бүгүн президент Жээнбеков менен сүйлөшкөндүгүн, анда эки өлкө ортосундагы алакаларды өнүктүрүүгө болгон күч аракетин жумшай тургандыгын билдирди. План боюнча 22 октябрда Сооронбай Жээнбеков Жапонияга иш сапары менен барат. Биздин императордун тактыга отуруу салтанатына катышат. Биз Кыргызстандын президенти аталган иш-чарага катыша турганына өтө кубанычтабыз жана сыймыктанабыз, деди Жапон элчиси. 2019-2020 жылдардын күз-кыш мезгилине карата Бишкек жылуулук борбору жылуулук берүүгө даяр. Бүгүнкү күндө 150 000 тоннадан ашуун көмүр жээптин борбордук компасында турат. Жакын арада дагы көмүр алып келүү күтүлүүдө. Жылытуу борборунда бардык техникалык жабдуулар кароодон жана оңдоодон өткөн. Жетекчилер быйыл кышта жылуулуктан маселе чыкпайт деп ишендирүүдө. Кененирээк кабарчыбыз Айтолкун Анапияева кеп салат. Бүгүн премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев Бишкек жээбин текшерип чыкты. Анда электр станция кышкыга даяр экени маалым болду. Маалыматка ылайык, бардык жабдуулар керектүү. Көлөмдөгү оңдоп даярдоо иштеринен өткөрүлгөн. 2019-2020 жылга күз кыш жылытуу мезгили үчүн Бишкек жээбине көмүр жетиштүү. Помимо обходов постоянных, здесь находится также машинист ТШ, который также контролирует ситуацию. Өкмөт башчы жээптер менен таанышкандан кийин мекемеге тиешелүү органдардын жетекчилери менен жыйын өткөрдү. Анда жээп 2 айланасындагы курулуштар жана анын алдыдагы тагдыры каралып, пландар талкууланды. Жээп 2 учурда иштебей турат. Анын курулуш иштери 1985 жылдары башталып, 1993 жылы ишке кирип, бирок 3 айдан кийин ишмердүүлүгү токтогон. Бишкек шаарынын негизги жылуулук борборуна оорчулук келип атканда гана иштей турган функциясы болгон. Азыр эми ошону кайра кантип жандандырабыз же мамлекет өзү салат же болбосо башка бизнести тартышыбыз керек. Шаарга кызмат кыла турган жылуулук борбору кылып жасашыбыз керек. Азыр 62 гектар жери калыптыр. Ошону азыр баарын бекитип, муну мамлекеттин карамагында болот. Азыр мен тапшырма бердим. Бир нече вариантын даярдап, эл менен кеңешип, эксперттер менен кеңешип, анан жогорку кеңеш теги депутаттарыбыз менен кеңешип, шаардын бийлиги менен кеңешип туруп, бул тетти иштетүү жагын карашыбыз керек. Жээп 2 жылуулук борборун иштетүү жана кайра калыбына келтирүү үчүн 4 долбоор 4 вариантта өкмөткө сунушталды. Өкмөт башчы жээп 2нин тагдырын чечүүгө бир ай убакыт берди. Ошондой эле Бишкек шаарынын экологиясы таза болуу үчүн жээп 2ни көмүр менен эмес, газ менен иштетүү пландалууда. Карап туруп, муну мыйзамдуу жагын алып келип, кайсы жери бузулган, кайсы жери бузулган эмес деп туруп анан ТЭЦ 2-нин проектиси ал жерде газ менен анан резервный топливо деп мазут менен каралган. Ал жерге көмүр каралган эмес. Ал жерге көмүрдү иштетүүнү биз кереги жок деп атабыз. Себеби өзүңүздөр көрүп атасыңар, бул экология маселеси. Шаарда түтүн болуп, кыштын күнү айрыкча ошо кыш мезгилинде смог болуп шаарды каптап калып атат. Ошон үчүн көмүрдү ал экинчи ТЭЦ-ти көмүр менен иштетүүгө биз да каршыбыз. Аны газ менен караштырып келдиген айыбыз бар. Быйыл жылуулук электр борбору шаарды жылуулук менен камсыздоодо маселе болбойт, деди мекеменин жетекчиси. Бишкекте күн сууган мезгилден тарта жылуулук берилип баштоо үчүн бардык даярдыктар көрүлгөн. Жылуулук берүүнү бүгүндөн баштап кое бергенге мүмкүнчүлүк бар. Бирок азыр погода жылуу болуп турат, күн жылуу болуп турат. Жылуулукту биз эсептеп атабыз, ушу ноябрдын башында, октябрдын аягында баштап беребиз. Күн сууктагандан баштап берип баштайбыз деп. Жылуулук берүү боюнча проблема болбойт. Бишкек жээби кышкыга толугу менен даяр. Жылуулук борбордун компасында учурда 150 000 тоннадан ашык көмүр бар. Бул борбор жылына 1 миллиондон ашуун көмүрдү сарптайт. Анын 65% ата мекендик көмүр болсо, 35% сырттан келет. Айтолкун Анапияева, Кудрат Ташмурзаев, 5-чи канал. Өзгөчө коопсуздугу, керемет табияты менен белгилүү мамлекеттик Ал Арча жаратылыш паркында туристтерге шарт түзүү боюнча алгылыктуу иштер жүрүп жатат. Анын алкагында эс алуу жайынын ичиндеги жолдор оңдолуп, калдыктарды, сарындыларды жок кылуу үчүн атайын ишкана курулуп, заманбап өткөрүү бекети салынган. Эс алуу жайынын абалы менен кабарчыбыз Кенжебай Сатканалиев таанышып келди.
жаңы мезгил, жаңы чыкмаларды, жаңыча иш алып барууну талап кылат. Баарына белгилүү болгондой 21-чи кылым техниканын жана атаандаштыктын заманы. Мына ушул биз турган мамлекеттик аларча эс алуу паркыдагы келген конокторго, жарандарга жакшы шарт түзүп берүү үчүн акыркы техникаларды колдонуп келет. Айта турган болсок, мына ушул аталгандай жаңы техникалардын бири жаңы курулган мына ушул көзөмөл бекетте. Бул жерге, бул жердеги тосмолор же түшүнүктүү болуу үчүн шлагбаум десек, булар бардык акыркы заманбап жабдыктар менен жабдылган. Өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарлыгына байланыштуу биз дагы ошол эмеден артта калбай аларча жаратыш паркыдагы жаңы электрондук өткөрүү жайын өткөзүп бирде ошол ачык айкындыктын максатында. Адистердин айтуусуна караганда, Кыргызстандын өнүгүүсүнө жолто болгон негизги эки нерсе бул коррупция жана бюрократия. Ошондой эле атайын адистер айтып келишет, бул маселени чечүүнүн эң негизги жолу кызматкер менен кардардын көзмө-көз сүйлөшүп жеке мамиле кылуусуна мүмкүндүк бербөө. Бул жерде да мына ушундай чаралар каралган. Айта турган болсок, айдоочу же эс алуучу адам келип, акчасын мына ушул аппаратка төлөп, ушул жердин тийиштүү чекти алып, эч кандай бюрократиясы, эч кандай коррупциялык иштерге аралашпастан, тоскоолдуктарды кабылбастан мына ушул жол менен өзүнүн жолун улап эс алуу паркына кирип кетет. Бул терминалдын өзгөчөлүгү ошондон экен, бирде кишинин катышуусусуз иштелет. Мындан аркы иш кишинин катышуусусуз болот, анан кишилерибиз бир гана тигил алыстан карап көзөмөлдөп туруу гана максатында болот. Көзөмөл өткөрүү бекетине заманбап техникаларды орнотуунун негизги максаты конокторго жеңил шарттарды түзүү жана коррупциялык иштерге жол бербөө. Жаңы системанын иштеп баштаганына аз эле болсо дагы алгачкы жемишин бере баштаган. Сентябрь айында эле өткөн жылдын бул айына салыштырмалуу 500 миң сом акча көп түшкөн. Аларча жаратылыш паркы өлкөдөгү негизги эс алуучу жайлардын бири. Бул жер өзүнүн табиятынын кооздугунан тышкары көп сандаган жан жаныбарлар, спорт альпинизм зонасы жана эс алуучулар үчүн жаратылыш коюндагы өзгөчө жайлары менен белгилүү. Бул жерге чет өлкөлөрдөн кышы жайы туристтер келип турат. Мына ушундай туристтердин агымын сактап, дагы көбөйтүү үчүн акыркы учурда жаратылыш паркынын жетекчилиги эс алуу жайында көзөмөл өткөрүү бекетинен сырткары дагы оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүдө. Түшкөн каражаттан өйдү жактагы азыр ошо альпинисттердин эс алуу жайлары бар. 14 коттедж ремонттон өттү өзүбүздүн каражат менен. Ошол эле азыркы өткөрүү пункту дагы өзүбүздүн каражат менен толугу менен бүттү. Андан тышкары суу жээгинде эс алуу жайлар, беседкалар ошол дагы өзүбүздүн каражат менен бүтүп атат. Мындай өлкө сыймыгы болгон жаратылыш кооздуктары кылдат мамилени талап кылат. Бул жерде ондогон мейманканалар, кафелер, эс алуу зоналары жайгашкандыктан алардан чыккан саркындыларды зыянсыздандыруу жана жок кылуу үчүн жакында эле атайын ишкана курулган. Аны Чехиядан келген атайын адистер салышкан. Эми жаратылышка зыян келүү коркунчу жок дешет эс алуу паркынын кызматкерлери. Чогулгандан кийин муунун ичине кирип, бул жердин ичинде такыр эме менен тазаланып, бул жерден полностью тазаланып туруп анан бул эмеге кирип, бул жерден болсо бышырылып, ультрафиолет менен бышырылып туруп анан кийин уже жердин астына сиңирилип жүрөт. Аларча жаратылыш паркы мамлекеттин карамагында. Ал өлкө сыймык эле болбостон мамлекеттик бюджетке ири суммадагы киреш алып келет. Бул жайдан жыл сайын туристтерден эле 20 миллион сомдон ашуун каражат чогулат. Кенжебай Сатканалиев, Бакыт Кошалиев, 5-чи канал. Ушул жылдын 31 декабрында транспорт каражаттарына болгон бажа алымдарынын жеңил тарифи аяктайт. Мамлекеттик бажа кызмат тараткан маалыматка караганда 2020 жылдын 1 январынан тарта Кыргызстанга ташылып келген автоунаалардын бажа төлөмү кескин көбөйөт. Учурда 2009 жылы чыккан 2,5 көлөмдөгү автоунаанын бажа төлөмү 1250 доллар болсо, 2020 жылдан тартып ушундай эле машиненин бажа төлөмү 13600 долларга чыгат. Мындан улам мамлекеттик бажа кызматы тыштан унаа алдырып келип айдап жүргөндөр автоунаа
жаңаларын жаңы жылга чейин бажылык тарзидөн өткөрүп алууну сунуш кылып жатат. Автонун алып келүүгө буйрутма бергендер дагы жогоруда көрсөтүлгөн убакытты эске алышы керектиги айтылууда. Берүүбүздүн кийинки бөлүгүн эми социалдык маданий жаңылыктар менен улантабыз. Кыргызстанда тоо шартында жашаган өспүрүмдөргө сапаттуу билим берүү мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Демилгени мамлекет жана эл аралык уюмдар колго алган 2019-жылы республиканын тоолуу аймактарында 114 жайлоо борбор ачылган. Анын алкагында 3500ге жакын бала жай мезгилинде мектепке чейинки даярдыктан өттү. Өлкөдөгү мындай борборлордун аткарган кызматына кабарчыбыз кайрылат. Мал чарбачылыгы менен жайлоого чыккан үй бүлөлөрдүн балдарынын дээрлик 90-95% бала бакчага барган эмес. Анын кесепетинен балдар өз жашына ылайык окуу, жазуу, сүрөт тартуу, калем кармоо жана саноо сыяктуу көндүмдөр менен мектеп босогосун аттаган күндөн тарта үйрөнүүгө киришет. Мындан улам буга чейин демилгечилер жайлоо борборлорун ишке киргизип, тоо койнундагы жеткинчектерге сапаттуу билим алууга шарт түзгөн. Жайлоого чыккан бардык балдар, малчылардын балдары, жайлоого эс алганы келген адамдардын балдары болобу, педагогтордун балдары болобу, айтор бүтүндөй бардык балдар барат. Бул жайлоо өнүгүү борборлорунда балдар менен алектенүү бул бекер 3 саатка чейин, бирок тажрыйба көрсөтүп атат, 3 саат эмес балдар андан да көп убакыт өздөрүн тарбиячылар менен бирге ойногусу келет. Ушул жаратыштын койнунда ар түрдүү сабактарды өткүзүү келет экен. Ага отурлай аймактарды өнүктүрүү жылына карата 5-10 жаш курактагы балдар үчүн Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду тарабынан Кыргызстаныбызды кыдырабыз аттуу кооз иллюстрацияланган китептер кыргыз жана орус тилдеринде чыгарылды. Ал балдардын туулган жерин жана жаратылышты жакшы көрүүгө тарбиялоону көздөйт. Жыл мезгилдери аттуу атайын улуттук кийимчен аял кишилердин сүрөттөрү атайын тартылып чыкты. Кыргыз элинин салттары боюнча атайын 5 иллюстрациялык сюжеттер тартылды. Анан эң негизги ошол биздин сундуктун жакшы бир дагы чыгарылышы бул Кыргызстанды тааны билүү боюнча Кыргызстандын картасы атайын кичинекей балдарга иконкалар деп коет экен, атайын ушундай жаңы стилде. Бул китеп балдарга ылайыкталып тартылган Кыргызстандын географиялык картасын камтыйт. Анда кыргызка да салты эң жөнөкөй математикалык түшүнүктөр камтылып, жаш өспүрүмдөргө өлкөнү тааныштырууга жол ачат. Келечек муундарга инвестиция салуу бул абдан маанилүү. Бул ошол өлкөнүн туруктуу нүгүсүнө адамдын ушул конкуренцияга туруштук бере алган ийгиликтүү адам болушуна негиз түзөт деп баардыгыбыз айтып атпайбызбы? 3 жаш, 7 жашка чейинки өнүгүүсүнө салган ар бир доллар 7 долларга чейин өзүнүн майнабын берет деген изилдөөлөрдү Джеймс Хокинс деген окумуштуу Нобель сыйлыгынын лауреаты эсептеп чыккан. Дал ушундай китептер жаш өспүрүмдөрдүн дүйнө таанымын жаштайынан кеңейтүүгө өбөлгө түзөрүн негиз кылып, үстүбүздөгү жылдын башынан бери 114 жайлоо өнүгүү борбору ачылган. Анын негизинде өлкөнүн тоолуу аймактарында 3500ге жакын жеткинчек мектепке чейинки даярдыктан өттү. Айжамал Бакытбек кызы, Адилет Марсбеков, 5-чи канал. 6 ноябрда мамлекеттик жана коомдук ишмер Турдакын Усубалиевдин 100 жылдыгы белгиленген жатат. Ага отурлай калаада саясий ишмердин өмүр таржымалын камтыган сүрөт көргөзмө ачылды. Аталган көргөзмөгө биздин кабарчыбыз да барып келди. Бул мамлекеттик иш чара. Ошондуктан бүгүн көрүп турасыздар, старт берилип атат сүрөт көргөзмөлөрү. Албетте келечекте келечек муундар үчүн, өзүбүздүн келечек муундар үчүн ушундай сүрөт көргөзмөлөр болду. Берүүбүздү улантабыз. Бүгүн Аблас Малыбаев атындагы академиялык опера жана балет театрынын алдыңкы солисти Фарух Садыркулов Россиянын Сочи шаарындагы дүйнөнүн жаш балетти 2019 атуу эл аралык сынагында лауреат болуп кайтып келип, Кабар маалымат агенттигинде маалымат жыйынын өткөрдү. Сынактын биринчи орунду Новосибирск жана Москванын бишилери ээлеген, кийинки орунда Армения менен Армениянын солисттери татыган, үчүнчү орунду Жапония, Италиянын солисттери менен Фарух Садыркулов бөлүшкөн. Сөздү кабарчыбыз улантат.
25 жаштагы кыргыз балетинин бийчиси Фарук Садыркулдун бул алгачкы жеңиши эмес. Ал 13 жаштан бери эл аралык сынактарга катышып, кыргыз балетинин намысын коргоп келет. Бирок бул жолку сынакта 10 ашык бийди бийлегендиктен таймаш оор болгон. Негизи аябай кыйын болду. 3-чү турда мен башым ооруп, 1-чү турдан бутум сыйрып алып, каждый раз зелёнка, пластырь кайра айрылып күндө бийлеш керек болуп, аябай кыйын болду. Эл аралык сынакка Фарук Садыркулов бул жолдагы жалгыз барып, бардык чыгашаларын карыздап жапкан. Эл аралык сынакка Кыргызстандан тышкары 15 мамлекеттен 70 ашык бийчилер катышып, байгеле орунга Орусия, Италия жана Армения ээленген. Бул жеңиш кыргыз балетинин аброюн дагы бир жолу көтөрдү. Жаш жигиттерге пример болот. Биздин искусствону, биздин Кыргызстанды элге таанытат. Бул абдан престиждүү конкурстарда. Мындай күчтүү балет тарабынан Россия, Франция, Италия, Япониялар менен таймашып, ошолор менен тең бийлешип, утуп жеңип келиш деген жөн сыймыкта. Бизге де жалаң бизге эмес, республика үчүн да сыймыкта. Кыргыз балетинин үмүтү Чолпон жылдызы Фарук Садырковко башка мамлекеттерден сунуш түшкөнүнө карабай бир гана Кыргызстан үчүн бийлөөдөн ырахат алат. Ал келечекте Спартактын партиясын аткарууну кыялданат. Бүгүнкү кечтин негизги маалыматтар өзөгүн мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын интернеттеги баракчаларында таанышып туруңуздар. Эми болсо биздин эфирди Нарынайевдин автордук аналитикалык кеп ошондо берүүсү улантат. Нарынагай, бүгүн кайсы теманы козгойбуз? Жер үй жөнүндө. Анткени бүгүн бир нече адистер жыйын өткөрүп, Кумтөр боюнча стратегиялык келишимди жактап айтыптыр. Жер үй жөнүндө бир жумуш тобун түзүш керек дептир. Ошого байланыштуу жер үй жөнүндө. Сөз сиздин да. Рахмат. Саламатсыздарбы. Эмесе Геошондо программасы. Кыргызстандын тоо-кен өндүрүүчүлөрү менен геологтор ассоциациясынын жетекчилери Орозбек Түйшөев, Дүйшөнбек Камчыбеков жана Юрий Доставалов бүгүн вечерний Бишкектин пресс-борборунда журналисттер менен жолугуп, Центера компаниясы менен август айында түзүлгөн стратегиялык келишимди жактап коргоп чыгышты. Ал келишим боюнча 2026 жылга чейин Кыргызстан 150 миллион доллар алууга тийиш. Сапар Исаковдун өкмөтү 17 жылдын сентябрында кол койгон келишим боюнча Кыргызстан 87 миллион доллар алмак. Кошумча 63 миллион долларды канадалыктар Жетөгүз районундагы Сарычат Эрташ коргунун 16 000 гектарында чалгындоо иштерин жүргүзүү үчүн берип жатат деген шек бар. Бирок келишимдин тексти жарыялана элек. Бүгүнкү жыйында геолог өндүрүүчүлөр жер үй тууралуу да айтты. Ал күмтөрдөн экинчи алтын кени. 15 жылы өткөн тендерде Кыргызстанга 100 миллион доллар берген Орусиялык Восток Геодобыча деген ишкана жеңип чыккан. Бирок Кыргызстандын өзүнүн Кыргыз алтын концерни 111 миллион жана өндүрүлгөн алтындын 50% сунуш кылганы менен утулуп калган. Сагынбек Абдрахманов ал кезде Кыргыз алтындын вице-президенти болгон.
Атамбаев сам же говорил, что жерүү будет поднимать именно государство. Атамбаев өз айтчу, жер үйдү мамлекет көтөрөт деп. Оппозицияда болгон кезде, бийликке келип президент болгондон кийин болсо баарын тескери кылды. Туп-туура тескери. Биз 11 миллион доллар ашык сунуштаганбыз. Жана өндүрүлгөн алтындын 50% Кыргызстанда калмак. Бирок жеңишти тигилерге берди. Бул президент катышкан афера болду. С участием президента. Бүгүнкү жыйында Дүйшөнбек Камчыбеков, алардын ассоциациясы өкмөткө кайрылып, ал чечими менен жумуш тобун түзүп, жер үй боюнча сүйлөшүү жүргүзсө жакшы болот эле дейт. Аны түшүнсө болот, анткени Восток геодобыча Кыргызстанга 100 миллион доллар гана берип, жер үйдө өндүрүлгөн алтындан 1,5 миллиард доллар таза пайда табат. Бирок Кыргызстанга бир да грамм алтын калбайт. Что это крупнейшая афера, афера века, Атамбаевская афера после Кумтора. Кумтор прошло. Бул өтө зор. Кылымда бир болчу афера болгон. Кумтордон кийинки. Бирок Кумтордон бери канча жыл өттү. Ким эмне кылганын, ким эмнеге кол койгонун биз 20 жылдан кийин билдик. Жер үй болсо, мына көз алдыбызда болуп жатат. Комиссияны Зилалиев башкарган. Атамбаев аны милиционер, Тоокен тармагында жана геологияда тартип орнотот деген. Мына орноткон тартиби. Наведет порядок. Вот навел порядок. Жер үй боюнча конкурстагы 15-чи жылы Восток геодобычынын жеңишин камсыз кылуу максатында атайын уюштурулган. Сунуштарды берүү мөөнөтү аяктаган күнү дагы эч сунуш болгон эмес жана Восток геодобыча өз сунушун мөөнөтүнүн сааты аяктап баратканда гана алып келген. Кыргыз алтындын өкүлү дагы дал ошол мезгилде келип, өз сунушун алар менен кошо тапшырган, бирок баары бир өз мамлекетине утулуп калган. И понимаете, такой государственной компании, национальной компании, когда нету ни одной месторождения. Түшүнүш кыйын. Мамлекеттик компания болгон Кыргыз алтын бир лицензия ала албай жүрсө, Зилалиевдин үйүн тинткенде 5 кендин лицензиясы табылган. Кийин тергөөчүлөр дагы табыптыр. Бардыгы болуп Зилалиевке жана анын адамдарына 17 лицензия катталган экен. Ушуга кантип күйбөйсүң анан? Ошондуктан мен минтип айталам. Мурдагы президент уюшулган кылмышты топ түзгөн. Что это организованная преступная группа, созданная президентом, экс-президентом Атамбаевым. Минтип уюшулган конкурстар менен деги эле бардык иштерде кимдир бирөөнүн жеке кызыкчылыгы мамлекеттик кызыкчылыктан өйдө коюлган. Кыргыз алтын аша акча дагы сунуштаган, алтындын 50% дагы Кыргызстандын өзүндө калмак. Четөкөлүк компания болсо, жер үйдөн 3 миллиард 250 миллион долларлык алтын казып чыкканы менен анын 1 да граммын калтырбайт. Кирешеси болсо, ал компаниянын 1,5 миллиард доллар болот. Жана ушундай авал эмгичи өзгөрүүбүздүн уланууда. Кумтор боюнча сүйлөшүүлөр дагы ачык эмес. Жер үй боюнча дагы өкмөт 15-чи жылда конкурста жеңип чыккан Восток геодобыча эң ыңгайлуу сунуш кылган деген сөздөрүн кайталоодо. Кандай болду дегендин ордуна биз кандай болуш керек эле деген сөздөр менен алмаштырууну жакшы өздөштүрүп алганбыз. Маселе ушундай, абал бардык башка тармактарда да болууда жана абалды өзгөртүү үчүн эч кимдин колунан келбей тургандай. Кеошондо. Жер үй кетинин тагдыры кандай болушу мүмкүн эми? Эми мүмкүн бул адистердин сунушун укса, өкмөт чын эле жаңы жумуш тобун түзөт, бирок белгилер келишим кол коюлган, баары нотариустан өткөн, баары бекиген деп көнбөй коюшу мүмкүн. Рахмат сизге, урматтуу көрүүчү, биз ушул менен учурда көрсөтүүсүн жыйынтыктайбыз. Биздин берүүбүздүн аркы бөлүгүн Атлантида аттуу көркөм тасма улантат. Ал эми учурда берүүсүн сиз кайталоосун ошол көркөм тасмадан кийин көрө аласыздар. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Жакшы жатып жай туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын.